Салам алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу, кымбаттуу ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандар, амансыздарбы? Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Айтулуу Нокен жергесинен, Момбеков айыл өкмөтүнөн ушул сиздер көрүп турган Кара Чаян, атактуу, белгилүү, командалык оюнда дагы аламан улакты чекеден кырган ат. Мынакей, ушул атты, туугандарыбыз, бүгүн сиздерге тартып, тартуулап көрсөтөбүз. Анан маалыматын толук кылып алган аракет кылабыз. Анда эмесе, Кара Чаяндын маалыматын бир четтен баштай беребиз. Бул улактын албаган соруну жок, а баардыгы машинага чейин чыдаган болсо керек бул, Абубакир. Машинага чейин чыдаган. Мынакей, аттын кашка көкүрөгү. Тайларды таштаган, торпокторду таштаган, акчалайларды, соруну көп эле болот. Көбүнчө өзүң минип аттың муну, а? Менмин деген торполоктор дагы туруп атты. Бою 1,50, ар ким айтат, чыгат дейт, чыкпайт дейт. 1,50 чыгабы ушунун бою? Бою чыгат, ооба, 1,50 чыгып калат. 50. Көргөн эмеспиз. Кудай кааласа, мынакей, туугандар, сатууга чыгып атат. Муну үйүрдө дагы жүрүп келди, үйүрү дагы гарантия мунун, а? Ооба. Бир жыл коюлду да. Анда эмесе, нары бери кичине бастырып коесуңбу, Абубакир палбан? Бияка, мынакей, туугандар, Кара Чаян. Улактагы видеолору бар мунун? Ооба, салып таштайбыз. Аралатып кошуп коебуз. Мына, Кара Чаян, бул таза чаян да. Мынакей, кулундары мунун 100 000ден сатылат да. Өзү канчага кетет эми бул, аке? Баасын канчага коебуз? Баасы келишим базарда, сага беребиз, жазып койсун. Кыскасы, тааныган, кызыккан, билгендер чала берет, аке, а? Мынакей, туугандар, аламан улагы гарантия. Командалык оюнда дагы ойноп жүргөн, жүгүрсө ат жетпейт мугачы. Нары бургун, Абдуллазиз, аркаларын тартып коелу. Болду, токтото бер. Мынакей, анда эмесе, ушул эле маалымат, а? Бою 50ге чейин. Жашы эмне болуп калды? 6. 6 асыйбы, аке? Мынакей, 6 асый, туугандар. 6 асый болгондо, ошондо 7, 8, 9 жаш болуп калыптыр да. Кудай кааласа, 9 жаштагы кайтмас да бул, вообще тайбас деп койсо эм боло берет. Кичине жылоосун көрсөтөбүзбү же кызыккан өзү келип сурайт да, аке, а? Муну тааныгандар. Кулундарынан барбы, аке, сатыла турган? Жок. Ай, жаныбари. Пешенесинде точка кашкасы бар экен, а? Болду, анда эмесе, видеону ушу менен жыйынтыктайт окшойбуз, а? Кара Чаян, туугандар. Кимге ашып чыкты мына? Абубакир палбан лидер менен кайрадан эле же башка ат экен, а? Кара Чаян экен бул.